Кыргызстанда 6 ай ичинде 1662 өрт кырсыгы катталды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин коллегиясында айтылды. Үстүздөгү жылдын 6 айында тилсиз жоонун кесепетинен 19 адам каза болгон. Бул көрсөткүч былтыркы жылга салыштырмалуу 9,15% азайган. Ал эми өрт кырсыгынан улам келтирилген материалдык чыгым 718 миллион 913 миң сомду түзүп, 3,2 эсеге көп болгон. Кыргыз-казак чегарасындагы ак тилек, чоңгапка, чалдыбар жана ак жол өткөрмө бекеттериндеги жүк ташыган унаалардын узун кезеги жаралды. Бул тууралуу чегара кызматы кабарлады. Маалыматка караганда, салык кызматынын жыйынтык пост маалымат системасы 27 июлда кечки саат 22:50 белгисиз себептерден улам бузулуп калган. Мындан улам тыгын пайда болгон. Ошол эле учурда чегара кызматынын тышкы миграцияны каттоо системасы штаттык режимде иштеп жатат. Жагдай тууралуу айдоочуларга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө деп жазылат маалыматта. Бишкектин Севастопольская көчөсү 8 дарегиндеги мыйзамсыз курулуп жаткан көп кабаттуу үй аныкталып, курулушу токтотулду. Бул тууралуу мэриядан кабарлашты. Маалыматка ылайык, Бишкек шаардык архитектура жана шаар курулуш башкармалыгы тарабынан шаардык прокуратуранын жана экономика министрлигинин көрсөтмөсүнүн негизинде пландан тышкаркы текшерүү жүргүзүлгөн. Текшерүүнүн жыйынтыгы менен куруучу Кыргыз Интерстрой жоопкерчилик чектелген коому шаар куруу жана архитектура жөнүндөгү мыйзамынын талаптарын бузгандыгы үчүн укук бузуулар жөнүндөгү код 144-беренесине ылайык административдик чаралар көрүлүүдө деп айтылат маалыматта. Андан ары материалдар сот органдарына өткөрүлүп берилет.